Кайра эле айтышка кезекти берели. Биздин устатыбыздын атын дагы, жөнүн дагы алып жүргөн Элмирбек Иманалиевди сахнадан тосуп алалы. Кол чаап сүрөп, кичинекей Элмирбек дечелек, ошол кичинекей Элмирбек чоң Элмирбек болду. Мына, Элмирбек Иманалиев деген уулуңуздар. Жана эле ошондой Элмирбек төрөлгөндө, 2003-жылы Элмирбек устатыбыз 23 жашында баш байге алганда коюлган ат экен. Ошондой эле дагы бир ат коюлган экен Таластын кадимки кара буурасынан, Айтматов атабыздын айынан, Шекер деген айылдан дагы бир Элмирбек келип олтурат. Кол чаап койсоңуздар, Элмирбек Бейшеналиев деген жигит тосуп алалы. Мына, эки Элмирбектин айтышына кезек берели. Кол чаап сүрөп, коштоп отуруңуздар, Элмирбек Иманалиев жана Элмирбек Бейшеналиев. Сулайман тоонун этегиң ой, султандардын мекени. Дал ушул тоонун мекени, даткалардын мекени. Жетиктер өткөн бул жерден, жер таянбас эзелим. Кайрандар жүргөн ошумдун кадырын бийик сезели. Наркын бекем сактаган ошум намыстын сенде бекеми. Ашык болдум ош саған алгач көрүп эх сени. Сулайман тоону көргөндө, эх, чиркин, мен көргөндөй болдум мекениң. Эй, баракелде. Эмиң элмиш оштон алсаң батаның ой, оңдоп берет катаңы. Сен акындардын бирисиң, алайга жеткен атагы. Кулпуруп турат үстүңдө кудагыйдын чапаны. Байкап тургун сен анда, башыңа салам жапаны. Басаң алам деп биргеш жүр делең, акылай деп сүй делең, ак кызың аман жатабы. Ал кыздан мен сурасам, ал сени кетирди дейт го катаны. Алам дей берген ар кимди сенин алкымыңдын чатагы. Анысың аз келгенсип, жанаң ашык болдум деп айттың айтулуң оштун гүлүнө. Ак кызың жүрөт күйүнөң, а сен жүрөсүң сүйүнөп. Сулууларга суктанган досум, сенин бир күнү суктугуң жетет түбүңө. Аракет кылчы, жан досум, адал болуп жүрүүгө. Эгердең ашык болсоң ал кызга, акыл айыңды унутуп, ар күнү жайнап жүргүн сен. Досум, оштон алсаң сулуунуң, оңдоп берет катаңы. Периштең болсоң, ал сенин патырынан жейсиң күнүгө. Таң атпай коро шыпырып, тазалык келмек үйүңө. Алла буйруп оңалсаң, Алымбектей боло алсаң, кутмандуу ошто бул күндө досум Курманжандар жүрүүдөң. Ошум, сен күйгөн шамымсың, Ошум, сен аткан таңымсың. Өткөн эчен доорлордун өзөгүсүң, тамырысың. Мейлиң он тегереңгин дүйнөнү, бирок Ошумдай кайдан табылсын? Нарыктуу, салттуу элимсиң, намысымсың, арымсың. Сан кылымдар төрүңдөң ушинтип салтанат күүсү жаңырсын. Алдыңа келген эки уулуң ак буура сымала кылсын, эй, ак буура сымала кылсын. Ой, досум, биринчи келдиң Ош жака, экөөбүз болуп калып жүрбөйлү бүгүн, калдырайт катуу бош жака. Ошон үчүн, жан досум, бүгүн сөзүңдө болсун жок ката. Мен сага тапанданып нетейин, ушул таалайлууң Ошум кандай жер, сага бир тааныштырып кетейин. Ошумда жети район бар, мен оңу бир келсе санайын. Айтпай кантип кете алам, арабан менен алайын. Эй, Вали. Көркөмүн көрдүм ыр менен, көз мончогум табайын, тагайын. Болбосо кантип айтпай кетемин Кара Суу, Кара Кулжаны? Бул жакта кара кулжалыктар көп окшойт, залдын ичи дуулдады. Катыра мактап мен турсам, ката болбос бул жагы. Бул жердин ыймандуу келет кыздары да, намыскөй келет уулдары. Болбосо келин алсаң ноокаттан, кем болбойсуң оокаттан. Аял алсаң ноокаттан, алты мал жейсиң оокаттан. Эй, Вали. Болбосо карап олтурсак, чоң алай менен өзгөнүм, арналсын сага сөздөрүм. Жакындан көргөн кезимде жаннатка түшүп кеткенсип, жайнап кетти көздөрүм. Булар ак эмгек менен иш кылат, таң акысын жебейт өзгөнүн. Айтор кыйырына сөз көз жетпейт, мактайын десең сөз жетпейт, акының аны туят го. Алымчаң айтып мен өттүм, туугандар, айтпай кетсем уят го. Ошумду бүгүн мактоогоң оң кылымаздык кылат коң, эй, оң кылымаздык кылат коң. Бул жалганды чындай токуган мен жакшы сөз уктум досуман. Бет келип бүгүн жатабыз берекелүүң Ошуман. Бул калп айтканды мынчалык кайсыл жерден окуган? Мен алкымды тыйып ченегем, досум, ар кимдин алам дебегем. Же эмнең ошентип ырдаганымдың уктуң беле теледен? Ит кылды го бу тирик, ишенген кожом сен элең, эй, ишенген кожом сен элең. Окшошкон эки балаңар ой, андан кошумаң, андан ырдасын. Элмирде эки балаңар бүгүн элимиң андан ырдасын. Досум, катууң айтсам айтышта, кээде какап өзүң каласың. Ак бууранын суусундай кээде ташып агасың. Айланайын жон досум, ар кандай кепти табасың. Ал жагынан чынында абдан мага жагасың. Оштун көрсөң кыздарың катып калган цементтей меле катып өзүң каласың. Чыныңдың айтчың, жан досум, оштон аял алат деп бүгүн ойлоп, бүгүн жатамын. Элмирбек мынан ошкоңа келгенде айтпайт го сөздүн чаласын. Өзүңдүн оюңчаң, Элмирбек, тим эле бүт жерди билген баласың. Акале олтуруп алдайым, ар кимдин эбин табасың. Кай жерге барсаң, элмишим, ылайым ошерлик боло каласың. Эми, туугандар, Бишкек жактан Ош жака көчүп келген чагыбыз. Кубанычтар жүрөккө толкуп келген чагыбыз. Өзгөндүн мына жолуна пул төлөп өтүп келген чагыбыз. Мында сүрөп жаткан жаштарын, аман болсун жаш карың. Ордолуң ошум айтылып бүтпөс деги менин дастаным. Айланма гына көпөрөсүн көргөндө мен адашып кете жаздадым. Айтышка мына келгенден, акындар мына келгенден, арубактайым келгилен. Алгачкы келдим Ошко мен, алакан чаап дем берип, бүгүн ак батаңарды бергилең. Ак бууранын суусундай ташып калат деп айттың. Оштун көрсө кыздарың катып калат деп айттың. Аныңа делең арданбайм, ал жагын бир аз эп айттың. Мунуңду түшүнөйүн жаштык деп, түшүнөйүн какшык деп. Айтышта болот сөз жарыш, аныңды кабыл албайм кастык деп. Ырас кыздары сулуң ошумдун, аныңа келет кошулгум, кошулган үчүн отурмун. Эй, бале. Кече бир кызды көрүп центрден бир саат тиктеп отурдум. Дагы эле тиктей бермекмин, көз тиет деп чочундум, эй, көз тиет деп чочундум. Ош деген асыл элибиз, Ош деген асыл жерибиз. Ошун мына барында суубайт эчен демибиз. Бул Оштун элин карасак, эмгекчил келет баарысы, жашы менен карысы. Мен бирөөлөрдөн кеп уккам, туугандар, билесиңерби, нени уккам? Булар жалкоолорду тобунан бөлүп салат деп уккам. Түшкө чейин уктасаң, өлүп калдың экен деп көмүп салат деп уккам, эй, көмүп салат деп. Бул жанымда турган досума мен жакшы айтпасам, таарынат. Бул Ошумдун сулуу кыздарын мага элең издеп жаңылат. Сарсанаа болбо, жан досум, сага да бирөө табылат. Бул Оштун өзгөчөң экен кыздары, улуусу деле сиздешкен. Арыбак өзүм дебей биздешкен. Акындар келген экен деп таң өздөрү келип издешкен. Чамдагыла, сулуулар, он бойдок келдик Бишкектен, эй, он бойдок келдик Бишкектен. Кай жерге барсаң, элмишим, ош эрлик боло калат деп сенин жакшы иштейт экен туюмуң. Ал ырас айттың, жан досум, мага мааниси жакты мунуңун. Мен бүт жерге барсам, кор болбойм, мен жети облустун уулумун, эй, жети облустун уулумун. Кыргызга нечен эрлерди таап берген Ошумсуң. Кол сынганчаң алакан чаап берген Ошумсуң. Атайың келген экен деп бүгүн абыдан сүрөп отурсуң. Элмиш досум, байкадың, ак сакалын жайкалткан, акыйкат сүйлөп наркайткан олтурат мындан аталар. Болбосо ак жоолугун салынган, аруулукка багынган олтурат мындан апалар. Аталар менен апада буйруса бизге тийчү бата бар. Ар убакта барыңар буйруса кылым аша жашаңар. Ошко келдиң, жан досум, бир жылдыздай сымал жанып кет. Жалгыз кетпей, Бишкекке бир сулуусун алып кет. Ак сакалдар олтурат, ак батасындан алып кет. Себеби түгөнбөгөн кенчиңер, сиздердин түбүнөн мыктың эркиңер. Ак бата берип олтуруп, Алымбекти да кезиндең Алымбек кылган элсиңер, эй, Алымбек кылган элсиңер. Эй, баракелде. Эмиң узакка мен да соспоюн, учуру келсе токтоюн. Арыбак Ошум кандай деп. Аруак таң угабыз. Баракалуу ошумдум бүгүн бак таалайына тунабыз. Алла Таала буйрусаң, ай сайын келип турабыз. Алыс эмес ал күндө, ай сайын дагы узакко, буйруса, күн сайын концерт кылабыз. Эй, бали. Ушул баракалуу ошума баш ийип таазим кылабыз, эй, баш ийип таазим. Эй, баракелде. Эми башыбызга бак таалай, досум, конуп калдың, өңдөнөт. Залдын ичи карачы, толуп калдың, өңдөнөт. Бүтүрөлүң айтышты, Элмиш досум, жанымда тоңуп калдың, өңдөнөт, эй, тоңуп калдың. Баракелде, Элмирбек Иманалиев жана Элмирбек Бейшеналиев.